Урматтуу Эдил Байсалов. Сиз Сизге айтарым азыр, мен айтайынчы. Сизге бияктан мына баягытан бери карап отурам, бир аз өзүңүздүн этикаңызды ойлоп оңдосоңуз, мен сизге жердешиңиз кара айтып атам. Иниңиз кара айтып атам. Эсиңиз барда этиңиз жийиңиз. Бияка туруп алып депутаттарга ар кандай нерселерди айтпаңыз. Эмне деп айттыңыз жаңы эле? Мен айтып атам, бул жерде Жогорку Кеңеш, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши. Урматтуу төраға. Кеңешкенин билип атабыз. Биякта сиз Мындай бизге болгон мамилеңизди оңдоңуз деп атабыз. Жок, анан сиздер мындай кагып Урматтуу төраға. Мен сизди силккен жокмун. Байкаган айтып атам мен сизге. Дагы Урматтуу барда этиңиз жийиңиз. Урматтуу кесиптештерим. Эмне деп айтып атам? Эсиңди жий деп атам. Улан Болбекович, Улан Болбекович. Урматтуу төраға, ушул кабинет, министрлер кабинетинин орун басарлары сөз бербесеңиз дагы ортодон кесип сүйлөп атканы, регламентти бузуп атканы, мына арабызда отурган депутаттардын адвокат болуп атканынан көп атат буларчы. Эмне, биз депутаттар келип суроо бергенге акыбыз жокпу? Биз суроо бергенди булар өздөрү эзилип 1 саат жооп берип атпайбы, так так жооп берип койбойбу.